Жараткан Алла баарыбызды бул дүйнөдө сыноо үчүн жараткан. Бул дүйнөдө биз көпкө турбайбыз, бул түбөлүктүү эмес, баардыгы утурумдук, жаштыгы дагы, күчү дагы, кайгысы дагы, курсанчылыгы дагы, оорусу дагы, баардыгы утурумдук бул дүйнөдө. Жараткан Алла Таала бул ааламдын жаратуучусу, ааламдын кожоюну, ар бирибиздин жаратуучубуз, Робубуз. Алла Тааланын сыпаттарынан Мухи, Мумит деген аттары бар. Мухи — өмүр берүүчү. Жараткандан кийин Алла Таала өмүр берүүчү сыпатын өзүнө таандык. Кимге кааласа, өмүр берет, канча кааласа, ошончолук өмүр берет. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам айткан: «Менин үммөтүмдүн өмүрү орто 60-70тин ортосунда болот», — деген. Мурда доорлор өткөн, 300 жыл жашаган, 400, 500 жыл, 700 жыл жашаган, 1000 жыл, андан ашык жашагандар болгон. Нух пайгамбар, Нух алейхисалам 950 жыл даават эле кылган, 1000 жылдын тегерегинде жашаган. Демек, адам баласынын бою дагы, өмүрү дагы кыскарып баратат. Пайгамбарыбыз айткан, кыскарып кете берет деген кыяматка чейин. Болбосо Адам атабыздын бою 60 зира, мындайча айтканда, 30 метрден ашык болгон. 30 метрди элестетип атасызбы? Канчанчы этаж? 3 метр квадрат, 3 метрден биринчи бир этаж десеңиз, 10 этаж да, аз дегенде 9 этаж да Адам атабыздын бою. Андан акырын азая берди да, 25 метрликтер болду, 20 метрликтер болду, 15 метрликтер болду, 10 метрликтер кишилер болгон, мына 5 метрлик кишилер болгон. А 5 метрликтер жок азыр. Кудум ушундай, мурда 1000 жыл жашаса, 700 жыл, 400, 500, азыр 200 жыл жашаган жок. Азыр азайып баратат, азайып, азайып, азайып. Жараткан Алла Таала өмүр берүүчү, анан өлүм дагы берүүчү өзү. Мумит — Алла Тааланын сыпаты бул. Өлүм берет Алла Субханала Таала, аны өзүнүн колуна койгон, периштелерге тапшырма берген. Жараткан Алла Субханаху ва Таала Муид, дагы бир сыпаты бар, туугандар, кайрадан тирилтүүчү. Өлтүргөндөн кийин, өлгөндөн кийин кайрадан Алла Субханаху ва Таала тирилтүүчү зат Алла. Аттарына, сыпаттарына ыйман келтиребиз. Жараткан Алла Таала жоктон бар кылган, бади, үлгүсүз жараткан, андан кийин жашоо берип турган, өң түс берген өзү, баардык абалдарды, сыноолорду алып келген өзү. Жараткан Алла Субханаху ва Таала ырыскы берүүчү өзү, сактоочу өзү, колдоочу, коргоочу өзү, туура жолго салуучу өзү, денеге жанды салган дагы, денеден жан чыгарган дагы өзү, жоктон бар кылган да өзү, барды жок кылып кайра бар кылган дагы өзү. Анын шериги жок, окшошу жок, жардамчысы жок, кудурети чексиз, күчү чексиз, ырайымы, илими чексиз Алла Таала. Алла Таала салыштырылбайт, Алла Таала алданбайт, Алла Таала жаралганга окшобойт, Алла Таала уктабайт, Алла Таала коркпойт, Жараткан Алла унутпайт. Баардык махлуктардын сыпатынан таза, аруу, жогору, бийик зат, кудурети чексиз зат, туугандар. Ошо Алла Субханаху ва Таала сиздерди, биздерди сыноо үчүн жаратты. Адам баласы же бул дүйнөдө жашайт, же өлөт. Жашоо менен өлүмдү Алла чечет. Куранда Алла Таала өзүн тааныштырып айтып атат. Лиябулувакум айюкум ахсану амала. Ал ушундай зат, тааныгыла, өлүмдү жараткан, жашоону жараткан, силерди сынаш үчүн, силердин кимиңер эң чырайлуу, эң жакшы амал кылат деп. Өлүм менен жашоону Алла Таала жаратыптыр, адам баласын сынаш үчүн жаратыптыр. Сыноо эмнеде дегенде, сыноо жакшы амалды кыласыңбы же кылбайсыңбы, аз жашайсыңбы, көп жашайсыңбы, бай жашайсыңбы, кембагал жашайсыңбы, жатып турат. Ал жакшы амал кыласыңбы же кылбайсыңбы, жакшы сөз сүйлөйсүңбү же сүйлөбөйсүңбү, жакшы иш кыласыңбы же кылбайсыңбы. Алла Субханала Тааланын сыноосу мына ушул экен, туугандар. Алла Таалам сизди, бизди, адамзаттын баарын акыретке даярданыш үчүн жаратып атат. Ар бирибиз акыретке мусапырбыз, туугандар. Биз мусулман адам, Аллага ишенген, Алланын акыретине ишенген адамбыз. Акырет ал акыйкат, ал бар, ал чындык. Алла Таалам өзү адилеттүү чечим чыгара турган күн, ар бир жакшы иш кылганга акысын бере турган, ар бир жаман ишти кылганды жазалай турган күн, ошонун аты акырет. Кайрадан Алла Тааланын алдына тирилип барып, эсеп китепти беребиз. Ар бирибиз Алланын алдында жооп беребиз, жоопкерчилигибизге жооп беребиз. Китептерди жаздыртып, колубузга тапшырат, окуттурат, амалдарды таразага тарттырат. Кыямат күнү жарык, нурланган жүздөр болот, кыямат күнү кара жүздөр болот, эки түрдүү. Ушунча Алла Субханаху ва Таала сиздерге, биздерге Курани Каримде кыямат күнгө ишенгенге, кыямат күнгө даярданганга чакырат. Кыяматка ишенгиле. Мусулман адам Аллага ыйман келтирет кыяматка. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Мечиттерди ким курат? Тек гана Аллага ыйман келтирип жана акыретке ыйман келтиргендер гана курат дейт. Мечиттерди ким салат экен? Алла, акыретке ыйман келтиргендер. Пайгамбарыбыз айтат: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت أو ليصمت. Ким Алла, акыретке ыйман келтирсе, коногун сыйласын. Алла, акыретке ыйман келтирсе, жакшы сүйлөсүн же болбосо үн чыкпасын. Куранда дагы Алла, акыретке ыйман келтирүү, хадисте де дагы толтура Алла, акыретке ыйман келтирүү. Алла, андан кийин эле жанаша акыретке. Акыретке ыйман келтиргендин өтө көп пайдалары, таасирлери бар. Мурунку сабакта ошону айтып келатабыз, бүгүн дагы мына ошонун уландысы. ومن آثار الإيمان بالآخرة أن يهون على صاحبه الشدائد والمصائب. Акыретке ыйман келтирген кишинин таасирлери жана пайдаларынын бири, анын башына кандай сыноо келбесин, кандай кыйынчылык, кайгы келбесин, баардыгын жеңил кылат экен да. Акыретке ыйман келтирсеңиз, демек, дүйнөдөгү келген сыноолорго булардын баардыгы жеңил болуп калат экен, кыйынчылыктар, кайгылардын баардыгы жеңилдейт экен акыретке ыйман келтирген. Себеп, акыретке ыйман келтирген киши билет, бул Алланын тарабынан келди деп билет жана бул аркылуу күнөөлөрүм кечирилет дейт, даражаларым көтөрүлөт деп бул бекем ишенет. Ошон үчүн ошо сыноодон өтүү буга жеңил болот. Эгерде акыретке ыйман келтирбесе, анда бул эки эсе буга кайгы күчөйөт. Биринчиси, келген кайгы өзүнчө кайгы, экинчиси болсо, бул эми Алла Тааладан ишенбейт, бул күнөө кечирилет, даража көтөрүлөт, сооп берилет деп ишенбейт. Кайгынын үстүнө кайгы, өлгөндүн үстүнө көмгөн болот да. Мына ошон үчүн, туугандар, мусулман болуп калганыбызга Аллага чексиз шүгүрлөр. Акыретке ыйман келтиргенибиз бекем болсо, дүйнөнүн любой түйшүгү, любой сыноосу, кандай гана кыйынчылыгы болбосун, макулбу, баардыгын көтөрүү, ошонун баардыгынан басып өтүү жеңил болот экен. Бул ушу акыретке ыйман келтиргендин таасирлеринен, пайдаларынын бири. Мынакей, туугандар, ол акыры киши ооруп калды, ойлойт: бу дүйнөнүн оорусу мейли, эчтеке эмес, утурумдуу экен, Аллахым түбөлүктүү акыреттин оорусунан сактасын деп, түбөлүктүү тияктын ысыктыгынан сактасын. Бул дүйнөнүн температурасы эмне? Ол температура оорубу акыреттин алдында, дозоктун алдында? Мисалы, карап туруп, ошо оору аркылуу күнөөлөрүм кечирилет, бул Алланын тарабынан келди, күнөөлөрүмдү кечириш үчүн, дубаларымды кабыл кылыш үчүн, Аллага жакындатыш үчүн, улуу соопторду бериш үчүн, жогорку мартаба даражага көтөрүш үчүн. А бунун ишеними башкача бул. Мынакей, туугандар, себепчи инсан бул дүйнө жашоосундачы сөзсүз кыйынчылыкка учурайт, сыноого учурайт. Сыналбаган инсан болбойт. Сиз, биз ойлобойлу, оорукчандарды көрүп эле ошолор эле сыналып атат окшойт депчи. Жок. Алла жакшылык менен да, жамандык менен да сынайт, оору менен дагы, ден соолук менен дагы сынайт. Сиз, биз ойлобойлу, карызга баткандар ошо сыноодо деп. Жок. Иши жүрбөй калган сыноодо деп, иши жүрүшүп аткан дагы сыноодо. Алла субханаху ва таала жакшылык, жамандык экөө менен тең сынайт. Байлыкты берип сынайт, алып сынайт. Бийликти берип сынайт, алып сынайт. Ден соолукту берип сынайт, алып сынайт. Алла субханаху кээде перзент берет, кээде бербей сынайт. Алла субханаху таала сынайт. Кана, берсем, кандай мамиле кылат экен? Ушу перзентти бердим, баланы бердим, кызды бердим, ушуга шүгүр кылып, аманат катары ушуну жакшы кадырлайбы же текке кетиреби буну? Же болбосо Алла таалам бербей сынайт. Кана, мага эле кайрылабы же о барып таш баштардан сурай баштайбы? Түндөн, күндөн же бар өлүктөрдөн же бир чиркей пиркейден сурай баштайбы? Бул сынайт Алла субханала таала. Ар бир инсан, ар бир эркек, ар бир аял сыноодо. Сыноо качан бүтөт? Сыноо денеден жан чыкканда бүтөт. Ошондо сыноонун результаты чыгат. Денеден жан чыкканда сыноонун результаты чыгат. Бул түбөлүктүү бактылуу адамбы же бактысыз адамбы, бейишке бара турганбы же дозокко бара турганбы? Мына карап. Ошон үчүн инсан бул дүйнөдө сөзсүз кыйынчылыкка учурайт. Кандай кыйынчылык? Өзүнүн жанына байланыштуу, бала чакасына байланыштуу, мал дүйнөсүнө байланыштуу, абийирине байланыштуу. Угуп алыңыз, адам баласына сөзсүз сыноо келет, сөзсүз. Алла субханала таала жумушунан сыналат, чөйрөсүнөн сыналат, бала чакасынан сыналат, байлыгынан сыналат. Жан дүйнө, мал дүйнө экөөнө тең сыналат, сыналбай койбойт. Кээде башың ооруйт, кээде ичиң ооруйт, кээде уйкуң келбейт, кээде ысытмаң чыгат, кээде сен аркаңдан жала жабышат, кээде сени жакшы көрөт, кээде сени жаман көрөт, кээде ишиң жүрүшөт, кээде жүрүшпөйт, кээде сени мактайт, кээде сени жамандайт, кээде балаң аркылуу, кээде мал мүлкүң, кээде мансабың аркылуу сыноо сөзсүз келет. Ошон үчүн ушу сыноолор жеңил болсун десеңиз, акыретке ишениңиз. Ушу сыноолор башыбыздан оңой эле өтүп кетсин, жөн эле көтөрүп кетейли десең, анда акыретке ишенүү, акыретке ыйман келтирүү ушул сыноолордун баардыгынан ийгиликтүү өткөрө турган амал. Ана бунун таасирлери, бунун нур, бунун касиеттери, акыретке ыйман келтиргендин нуру, таасири, касиети, пайдасы өтө көп. Ошонун бири дүйнөдө келген, башка келген сыноодон жеңилдетип коет экен, жеңилдетип коет мунардын баарын, ооруну жеңилдетип коет, сыноолорду, кыйын кайгыны жеңилдетип коет булардын баары. Демек, момун адам акыретке ыйман келтирип, мусыйбаттарды, кайгылардын баардыгын жеңил кылып коет. Кандай оору келсин, кайгы, кыжалатчылык келсин, себеп дегенде, бул билет, Алланын тарабынан бул келди дейт жана Алла Таала буга сооп берет кыямат күнү деп ишенет. Абу Саид, Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан. Караңыз, ыймандын берекеси керемет да, чексиз бунукучу. Ыймандуу болуп калганыбызга, Аллага ыйман келтирип калганыбызга шүгүр болсун, чексиз шүгүр болсун. Пайгамбарыбыз айтат: «Ма юсибул мумин мин насаб вала васаб вала хам вала хазан вала адан вала гам хатта шаука юшакаха илля каффараллаху таала биха мин хатаяху». Мусулман адамга кандай чарчоо, кандай оору, кандай кыжалатчылык, кандай кайгы, кандай ыза жетпесин, жада калса тикенек бутуна сайылган, Алла Таала ошо аркылуу күнөөлөрүн кечирип коет дейт да. Эгерде чарчап калсаңыз, сиз мусулмансыз да, сиз дүйнөгө иштеп чарчасаңыз дагы, Алла күнөөңүздү кечирет экен. Адал ырыскы издеп чарчап калдыңыз, кетмен чаап чарчап калдыңыз, чалгы чаап чарчап калдыңыз, макулбу, жаза берип чарчап калдыңыз, акча санай берип чарчап калдыңыз. Кандай дедим? Акча санап чарчабай калдыбы адамдар азыр? Кыскасы, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: мумин мин насаб. Насаб дегени таап, чарчаганды айтат. Кандай бир жерге сапарга кетип атасыз, жүк ташып атасыз, ысып атасыз, үй салып атасыз, канализация оңдоп атасыз, светти оңдоп атасыз, сантехниканы кылып атасыз, кандай гана жумуш кылбаңыз, чарчап атасызбы, күнөө кечириле берет экен да. Жыргалбы экен, э? Курсак тойгозуш үчүн чарчап атасыз, бирок күнөө кечирилип атат. Кийиниш үчүн чарчап атасыз, күнөө кечирилип атат. Машина айдайын деп, алайын деп, үй салайын деп чарчап атасыз, күнөө кечирилип атат. Үй бүлө, бала чаканы багайын деп чарчап атасыз, күнөө кечирилип атат. Бирок чарчаган адалда болсун да, арамда болбосун да. Арамда чарчаганга анда күнөөдөн башка эчтеке жок ага. Адал пешене тер менен үй бүлө, бала чакамды адалдан, адал пешене тер менен багам деп чарчаган киши, чарчаган сайын күнөөлөр кечирилет. Чарчаган сайын чарчаганы текке кетпейт. Алла ошону чарчаганы жагат Алла Таалага. Себеп бул адалдан издеп атат, пешене тер мээнет кылып атат. Өзүмдү адалдан там азыктандырам, бала чакамды адалдан азыктандырам деп, бунун чарчаганы Аллага жагат. Бул ыймандуу адамдын чарчаганы Алла Таалага жагат. Алла Таала ошол аркылуу күнөөлөрдү, каталарын кечирип турат. Экинчиси, вала васап, яғни оору жетсе мусулман адамга. Тишиңиз ооруп атат, башыңыз ооруп атат, көзүңүз ооруп атат, ичиңиз ооруп, айырмасы жок. Каер гана оорубасын, мусулман күнөөсү кечириле берет. Ооруган сайын күнөө кечирилет. Грипп болду, күнөө кечирилип атат. Ичи ооруп атат, күнөө кечирилип атат. Баш ооруп атат, күнөө кечирилип атат. Ушуга ишениңиз, Пайгамбарыбыз айткан бекем. Көңүлүңүздү көтөрүңүз, чөкпөңүз. Каер ооруса болот. Жүрөк ооруйбу, өпкө ооруйбу, боор ооруйбу, бөйрөк ооруйбу, пут ооруйбу, тизе ооруйбу, айырмасы жок, күнөө кечирилет. Күнөө кечирилет. Эгерде себеп эмне үчүн ушундай күнөө кечирилет? Ыйманы бар, ошон үчүн. Ыймандын урматы үчүн Алла Таала бунун чарчаганын дагы күнөөсү кечирилет, ооруса дагы күнөөсү кечирилет, кайгырса да күнөөсү кечирилет, кыжалат болсо да күнөөсү кечирилет, гамга түшсө да күнөөсү кечирилет, даже чалынып кетсе да күнөөсү кечирилет, таш тээп алса да күнөөсү кечирилет, тикен сайылып кетсе да күнөөсү кечирилет. Бир нерсени сүзүп алсаң да күнөө кечирилет. Бирок атайлап сүзмөй жок. Атайлап сүзмөй жок. Мына мусулмандын шааны кандай? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан да ошон үчүн. Мусулмандын шааны өтө улуу деген. Охо, ажабан ли амрил мумин. Момундун ишине таң калса болот да, таң калганга ылайыктуу дейт. Эгерде жакшылык жетсе, шүгүр кылса, сооп болот. Кыйынчылык жетсе, сабыр кылса, сооп болот. Сообу жок нерсеси жок экен да мусулмандын. Иә. Себеп мусулманга же жакшылык жетет, же жамандык жетет. Мусулманга эмес, адам баласына өзү ушундай: же жакшылык жетет, же жамандык жетет, же курсанчылык, же кайгы, экөөнүн бирөөсү. Экөөнү да тең биз текке кетирбей сооп алат экенбиз да. Жакшылык жетип калды, ишиңиз оңой, эл сыйлап, курсанчылык, э, Аллага шүгүр, я Аллага шүгүр, күлдүргөн Аллага шүгүр деп кое бериңиз, соопту ала бересиз. Я көңүлүмү көтөргөн Аллага шүгүр деп кое бериңиз. Себеп дегенде, аннаху адхака ва абка. Куран айтып атат: Алла күлдүрөт, Алла ыйлатат дейт. Ким күлдүрөт экен? Алла күлдүрөт. Ким ыйлатат дейт? Алла ыйлатат. Алла субханаху ва таала. Шүгүр кыла турган болсок, сооп. Кичине кайгы, кичине кыжалатчылык болуп калды, буга дагы сабыр кылып кой, соопту ура бер, соопту ала бер. Бирок сабырдуулуктун сообу шүгүргө караганда көп. Сабырдуулуктун сообу шүгүргө караганда эмне экен? Көп. Шүгүрдү Алла Таала неаматты көбөйтүп берем деп койгон. Сабырдуулукка келгенде, мен өзүм чогумун деген, мен биргемин деген. Эгер шүгүр кылсаңар, мен көбөйтүп берем, неаматты эле көбөйтүп бере берем деген. Бирок эгер сабыр кылсаңар, кыйынчылык келип калды, токто, мен ал менен биргемин деген. Алланын бирге болуусу кудурети менен, илими менен, жардамы менен, колдоосу менен. Вала хам, вала хазан, вала адан. Даже кандай гана сизге кыйынчылык жетпесин, жаныбарлардан, инсандардан, жиндерден, кандай гана кыйынчылык, ыза жетпесин, макулбу, ушуга да күнөө кечириле берет экен. Тууган, карачы, күнөө кечириле берет экен. Просто буга ниет кылып коюш керек болду. Ниет эле керек, ниет эле. Алладан соопту үмүт кылып коюш керек. Кудай кааласа, иншалла, ушу кичине ооруп калдым, ушунча Алла Таалам күнөөмдү кечирет деп. Иә, кичине кайгы болуп калды, иштер анча жүрүшпөй, кичине кыжалат болуп калдыңыз, бир нерсеңизди жоготуп бердиңиз, иә, кыжалат болбоңуз, иншалла, ушуга Алла субханала таала күнөө кечирет. Бул риваят Бухари, Муслим экөөндө тең келет. Дагы бир хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ма мин мумин юшаку бишаукатин фи дуния яхтасибуха, ай я'лам аннаха мин Аллах таала ва яхтасибу ажраха индаллах, илля кусса биха мин хатаяху яумал кияма. Кайсы мусулман бул дүйнөдө бир тикенге, путуна бир тикен же колуна бир тикен кирип кетсе, анда ал ихтисап кылса, мындайча айтканда, Алладан деп билип, сообун Алладан үмүт кылса, кыямат күнү бунун күнөөлөрү кечирилет дейт. Мына, кыямат күнү бунун. Бир хадисте Абу Саид радиаллаху анхудан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: судаул мумин ва шаукатун юшакуха ау шайун юдихи ярфаху Аллаху биха яуман кияма даражатан ва юкаффиру биха анху дунубаху. Момундун баш оорусу, баш ооруйт го, суда деп коет, могу чыкый, дук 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 дук, баш ооруп, оош ооруган же болбосо бутуна тийген тикен же ага жеткен ыза, Алла ошо аркылуу ошо пендени кыямат күнү даражасын бийик кылат дейт, анын күнөөлөрүн кечирет дейт. Карачы, даража дагы бийик болот экен, туугандар, күнөө кечирилет экен баш ооруга. Эмнеге? Эми Алла субхана, эч ким ооругусу келбейт, бирок кээде оору болуп калат. Ошо оору келсе, тополоң чыгарбаңыз да. Оору келсе, кичине сабыр кылып коюшубуз керек экен. Сразу ниетибизди оңдоп, Жаратканга кайрылып коюшубуз керек экен. Я Алла, оору сенден келди. Пайгамбарыбыз Курани Каримде айтат: Ибрахим алейхисаламдын сөзү: качан мен оорусам, ал мага шыпа берет Алла Таала деп. Я Алла, мынакей, ооруп калдым, сенен шыпа сурайм, шыпа бер. Алла Тааладан үмүт кылса, мына ошол даражасы көтөрүлөт, күнөөлөрү кечирилет дейт. Өлүм жана анын акыйкаты. Туугандар, бул дүйнөдө өлүмгө ишенбеген киши жок. Жараткан Алла Таалага кээ бир адамдар ишенет, кээ бир адамдар ишенбейт. Бирок өлүмгө баардыгы ишенет. Өлүм бул акыйкат, чындык бул. Динибизде өлүмгө ишенүү иман. Өлүмгө ишенүү бул бизде иман. Өлүмдү эстөө ибадат бизде. Өлүмгө даярдык көрүү акылдуулук. Өлүмдөн качкан акмакчылык. Куранда Алла субханаху ва таала айтат, маут деп коет өлүмдү. Иннал маута аллади тафирруна минху фа иннаху мулақикум. Силер качып жүргөн өлүм бар го, ал силердин алдыңардан чыгат дейт. Алдыңардан учурашат дейт. Аркаңардан кууп барып, издеп барып жете турган нерсе эмес экен ал. Каерге качсаң, ошол жерден «Ассаламу алейкум, кандай, келдиңизби?» дейт экен да. Алдыңдан чыгат дейт. Артыңдан кууп барып жетпейт экен. Каяктан чыгат? Алдыңдан чыгат дейт. Бул дагы бизге акыретке ыйман келтирүүгө байланыштуу. Муса пайгамбар Фираунга даават берген. Жараткан Алла Таалага чакырган. Фираундун үйүндө чоңойгон. 30 жыл. Анан качып кеткен. Кийин 40 жашында пайгамбар болуп келгенде, «Эй, сен баягы менин үйүмдө чоңойгон Мусасысыңбы?» Муса пайгамбар айтты: «Ооба, бирок мен азыр пайгамбар болуп келдим сага». А Фираун өзүнүн кудайлыкка жар салган да, «Мен кудаймын» деген да. Жөнөкөй кудай эмес, эң улуу кудаймын деген. «Ана роббукумун а'ла» деп. Муса пайгамбар ага даават берди. Сен кудай эмессиң. Жер асманды жараткан. Ошого чакыр. Мужиза бар, көрсөттү. Көрсөттү. Аса таягын жерге таштаганда, мужиза көрсөтсөң ишенем деди эле, болуптур. Мужиза деген пайгамбар көрсөткөн кереметти айтат. Таштады эле, аса таягы мынау ажидарга айланды го. Фираун: «Болду, болду, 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 болду. Муса, Муса, кайтар, карма. Ыйман келтирем, болду, болду, болду». Кайра караса, аса таяк болуп калат. Анан айтат: «Сен өтө укмуш сыйкырды үйрөнүп келгенсиң го», дейт. Астагфирулла. Муса пайгамбардын Алла субханала таала ушундай улуу мужиза берген, колун колтугуна салып туруп көтөрсө, күндүн нурундай нур чыгат эле. Мынандай жаркыраган нур чыгат. Кайра салса, мурдагыдай эле болуп калат эле. Фираунга ушундай белгилерден тогузду көрсөткөн. Канчаны? Чекеден чебирткелер, бакалар, кан, мына баардыгын көрсөттү. Ар биринде ыйман келтирем дейт, кайра келтирбейт. Ыйман келтирем дейт, кайра келтирбейт. Ошол дааватынын бири ушундай эле. Минха халакнакум ва фиха нуидукум ва минха нухрижукум таратан ухра. Алла Таала Куранда айтат. Минха халакнакум. Биз силерди топурактан жаратканбыз. Эй, адам балдары! Биз силерди топурактан жаратканбыз. Ва фиха нуидукум. Биз силерди топуракка кайра кайтарабыз дейт. Так. Ва минха нухрижукум таратан ухра. Жана ошо топурактан дагы бир ирет силерди кайрадан чыгарабыз дейт. Үч нерсе болду. Топурактан жаратканбыз, топуракка кайтарабыз, дагы бир ирет топурактан кайра чыгарабыз дейт. Муса пайгамбар ушу дааватты Фираунга айтты. Биз өлүктү көмүп атканда ушуну айтабыз. Топурак таштаганда. Өлүккө топурак таштайбыз го? Топурактан жаралып, топуракка кайтарып, кайра чыгарат таштай. Эми ушуну караңыз. Бүткүл дүйнөдөгү адамдар биринчисине ишенет, топурактан жаралдык дегенге. Адам атабыз топурактан жаралган. Адам баласынын ичинде толук Менделеевдин баардык элементи бар, баардыгы топуракка байланыштуу. Бизге эмнени жеп атасыз? Картошкабы, пиязбы, помидорбу, бадыргын жеп атасызбы же семечке чагып атасызбы, же сиз коон жеп атасызбы, же дарбыз жеп атасызбы, же эмне жеп атасыз? Ошонун баары каяктан чыгып атат? Буудайбы? Сиз эмне жеп атасыз? Буурчак жеп атасызбы? Кайдан чыгып атат? Баардыгы ошодон байланыштуу. Мейли, сүт ичип атасыз, уй, кой, төөнүн сүтү алар же болбосо бээ, ал каяктан келип атат? Жерденби? Баардыгы жерге менен байланыштуу. Биздин жаралуубуз жер менен байланыштуу. Жерге кайтаар, бул дагы күмөнсүз, шексиз, баардык адамдар ишенет буга. Үчүнчүсүнө келгенде эле бир топ адам ишенет, бир топ адам ишенбейт. Куран айтып атат: мына экөөнө ишенгенден кийин үчүнчүсүнө да ишенип кое берсең, мынага ишендиң, буга ишендиң, топурактан жаралдың, топуракка кайтарыласың, эми ишенип кой, үчүнчүсүнө да ишенип кой. Ушу үчүнчүсүнө ишенгенди мусулман деп айтат. Үчүнчү ирет: жана ошо топурактан биз силерди дагы бир ирет кайрадан чыгарабыз, дейт Алла Таала. Жана Алла Таала чыгара турган, кайра чыгарат Алла Субханала Таала. Ошон үчүн бул өлүм, туугандар, бунун акыйкаты эмне? Ар бирибиздин башыбызда бар нерсе. Куранда Алла Таалам айтып койгон: куллу нафсин даикатул маут ва иннама туваффауна ужуракум яумал кыяма фаман зухсиха анин нар ва удхилал жанната факад фаз ва мал хаятуд дуня илля матаул гурур. Ар бир жан өлүмдүн даамын сөзсүз татат. Кийин силерге кыямат күнү акыңар толугу менен берилет. Ким дозоктун отунан куткарылып, бейишке киргизилсе, мына ушул адам бактылуу. Бу дүйнөнүн жашоосу алдап кое турган буюм, деди. Куран бул. Адамдар биякта турсун, жөнөкөй адамдар, улуу пайгамбарлар, асыл заттар дүйнө менен коштошкон, өлгөн алар дагы. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга кезек келгенде, Алла мындай деген Куранда: иннака майитун ва иннахум майитун. Эй, Мухаммад, албетте, сен майит, өлөсүң сен. Пайгамбарлардын пайгамбары, адамзаттын мырзасы, ошого Алла Таалам айтып аткандан кийин, сиз, биз калып калабыз белек? Адам баары эле өлөт. Жабраил периште келип пайгамбарыбызга айтты: я Мухаммад, каалашыңча жаша, бирок баары бир өлөсүң. Кимди жакшы көрсөң, жакшы көрө бер, бирок ал менен коштошосуң деди. Кандай амал кылсаң, кыла бер, жакшы кыласыңбы, жаман иш кыласыңбы, бирок билип кой, акысын сөзсүз аласың, акысын сөзсүз аласың. قال الإمام الشيخ محي الدين ابن عربي. Мухиддин ибн Араби деген имам, шейх болгон, рахматулла алейх. Бул киши айтат: اعلم أن الموت عبارة عن مفارقة الروح الجسد الذي كانت به حياة حسية. Өлүм деген эмне дейт? Өлүм деген бул рухтун денеден ажыроосу, мына ушуну өлүм деп айтат. Хис, сезе турган жашоо. Сезе турган жашоо кандай? Көзүңүз, беш сезим орган бар, туугандар: көздүн көрүүсү, кулактын угуусу. Мурундун жыттаганы, жакшы атыр жытпы же жагымсыз сасык жытпы, өлүк жыт, эмне бул? Бул сезим, тилдин сезими даамдап, туздуубу, тузсузбу, шоорбу, ачуубу, ысыкпы, муздакпы. Кол бир кармап эле билет: а бул темир эмес, бул жыгач турбайбы деп. Билеби, билбейби же пластилинби мен кармап аткан? Жок, пластилин эмес. А колдун сезими, көзү кызыл, ак, көк, кулактыгы ар кандай үндөрдү, сезим органдарын. Демек, көздүкү экен, кулактыкы, жыттыкы, даамдыкы жана мына кармаган маселе, кармаганда. Ушуну менен жашоо берилгенден, денеден рухтун ажыраган, ушунун атын өлүм деп коет. Денеден адамдын жаны ажыраганды өлүм деп айтты киши. Инсан өзү эки нерседен турат, туугандар: дене жана жан. Экөө бириккенде бунун аты инсан, экөө ажыраганда бунун аты майит, өлүк. Ошол өлүм дегени ушу экөөнү ажырагандан кийин ушул сөздү айтат, өлүм деп. Дагы мындай деп айткан бул киши: ай, өлүм деген бул дүйнөдөн ахиретке көчүү болду, бул дүйнөдөн ахиретке өтүү жөнүндө көпүрө, жалган дүйнөдөн чын дүйнөгө өтүп кеткендин аты өлүм, сыноо дүйнөдөн натыйжа бере турган дүйнөгө өтүп кеткен өлүм, амал дүйнөдөн эсеп китеп дүйнөсүнө өтүп кеткен аты өлүм, утурумдук дүйнөдөн түбөлүктүү дүйнөгө өтүп кеткен өлүм. Туугандар, бул жерде шейх айткан экен, өлүм деген жөн эле бир ааламдан экинчи ааламга өтүү. А так чындап келсе, анын руху өлбөйт, ал пока тирүү. Ал бир өлүмдү ушунчалык эле түшүнөбүз дейт. Себеби ал рух бул Алланын буйругунан, дене материядан жаралган, туугандар. Рух бул материя эмес. Бул материя деген төрт нерсени айтат. Кандай деген ал? Топурак, суу, от, шамал, аба. Мынадан эле түзүлгөн биздин денебиз. Рух бул, субханалла, бул Алла Тааланын буйругу, башка аалам, башка аалам, махлук, бирок башка аалам. Аламул амр деп коет буну. Аламул амр, аламул халк дене жаралат, аламул амрда бул рухтун денеси. Ошон үчүн Курани Каримде жөөттөр пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдан сураган айтылат: рух. Сенен алар сурашат рух, жан дүйнө тууралуу, жан тууралуу сүйлөшөт, сурашат, акыйкат эмне деп. Сен жооп берип кой: рух мен Робумдун өкүмү деп жооп бер деди. Бул дене мүчөлөр бар го, туугандар, бул рухтун куралдары, жандын куралдары. Ушуну иштетет да, рух иштетет. Колду, путту, көздү, кулак, мээни, баардыгын, бул мүчөлөрдүчү рух иштетет. Булардын баарын куралы, муну алаты чыгып кеттиби, буну иштете турган эч нерсе жок. Баягы көрүп аткан көз көрбөйт, угуп аткан кулак укпайт, сүйлөп аткан тил сүйлөбөйт, чайнап аткан тиш тиштебейт, кармап аткан, учурашып аткан кол кармабайт, басып аткан пут баспайт. Болду. Бунун баардыгын, ушул мүчөлөрдү иштетип аткандын аркасында жашыруун Алланын буйругу турат, ошонун аты рух. Ошол иштетип турат. Денебизде жан бар экен, баалуу экенбиз, баарына керек экенбиз, мечитке келет экенбиз, сүйлөйт экенбиз, угат экенбиз, ыйлайт экенбиз, күлөт экенбиз, түшүнөт экенбиз, ачууланат экенбиз. Денебизде рух бар. Атаңа керексиң, апаңа керексиң, аялыңа керексиң, бир тууганыңа керексиң, бала чакаңа керексиң. Бадыша болсоң, элиңе керексиң, эл болсоң, бадышага керексиң. Бирок денеден жан чыгып кетти, сен эч кимге керек эмессиң. Мечитке келбейсиң, бүттү. Келсе, жаназаны көтөрүп алып келет, бир окуйт, кеттиң. Ошол жакын эмес, о, узагыраак алып баргыла дейт. Эмнеге көмө салбай, о, узак алып барып көмгүлө дейт. Ушундай да, баардыгы болду. Кечээ эле башка эле, азыр башкача болуп калды. Эптеп сизден кутулуу да, сиз тез тез көмүш керек болду. Аллаху акбар. Ушу киши мындай деп айтып атат. Демек, азыр эки маанилүү сөз болду. Өлүм деген эмне болду? Дене, рухтун денеден ажыраганы бир өлүм дедик. Так. Экинчисин биз айтып атабыз. Жалган дүйнөдөн чын дүйнөгө өткөн эле ушул көпүрөнү өлүм деп айтып атабыз деп. Өтүүнү эле. А так пока азыр өлө элек азыр. Себеп, азыр кайра ошо денеге жан кирет кабырда, кайра сурак башталат да. Хадисте келет, Мушкат Масабихте. Өлүктү көргө койгондо, көмүп баарды бүтүп, ага жан салынат деген, отургузулат деген. Отура албайт эле го, отургузулат. Анан кийин эки периште келет деген. Эки периште келет деген. Бир эмес, экөө келет. Мункар, Накир деген. Тааныш эмес, незнакомый деген сөз. Өмүрү көргөн эмес. Ютубтан деле, түштө деле, өңүндө деле, ужас кинолордон деле көргөн эмессиң аларды. Экөө келет. Так, жан салгандан кийин бул адам кадимкидей сезимдери келет дагы, хадисте келет, ушуга чейин үстүнө көмүп коюп, адамдар кетип атканда пут кийиминин үндөрүн угуп турат дейт. Тып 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 басып кетип аткан доошун үнүн угуп турат дейт. Угулат кадимки. Ошон үчүн, субханалла, бул дүйнөдө намазга бекем адам болсочу, ошого ушундай сезилет экен, асыр намаздан кийин күн батайын деген учурдай сезилет экен. Любой убакта коюлса делечи, түндөсү коюлса деле, эртең менен коюлса деле, түштө коюлса деле, айырмасы жок. Ушу күн батып аткан учурдай сезилет экен да, хадисте келет, пайгамбарыбыз айткан. Анан бул кичине катуу терең уктап калгандай, көзүн укалап эле айтат, эки периште алдында турса, сурак алайын деп атса, кое турлачы, мен намазымды окуп алайын дейт экен да. Асыр каза болуп кетпесин депчи. Кое турачы, күн батып кетпесин, мен намазымды окуп алайын дейт экен да. Ал экөө анан токто, сен башка жактасың. Мындай анан караса, совсем башка жакта. Ушу шашы жакшы адам, бул дүйнөдө намазга бекем болгон. Ушуну айтып жазып коюптур. Ким ушул сөздү айта алат дейт. Периштелерге ким айта алат ушул сөздү? Кое тургула, мен намазымды окуп алайын, күн батып кетпесин деп. Ким бул дүйнөдө намазын каза кылбай окуп жүргөн адам дейт. Караң, анан алар сый менен периштелер анан акырын сурайт экен. Акырын сулуу жигит, нурлуу жигиттин өңүндө келип, себеп дегенде бул дүйнөдө бул напсиге каршы, шайтанга каршы иштеген. Ошо менен күрөшкөн, кармашкан. Арамдан өзүн толук аракет кылып, колунан келишинче сактаган. Руханиятын жаңыртып, жарык кылып, руханиятын нурлап, мээнет кылган. Ошол адам ал жерде анан кийин булар мункар накир адамды коркута турган эмес, ушундай адамга жагымдуу, сулуу, нурлуу өңдө келип анан адеп менен анан сурашат. Робуңуз ким? Бул иншалла өмүр бою робум Алла деп жүргөн да. Сразу эле айтат экен, робум Аллах. ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла. Ашаду ан ла илаха иллаллах ва ашаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Диниңиз кайсы? Диним ислам. Пайгамбарыңыз ким? Пайгамбарым Мухаммад алейхиссалам. Кээ бир риваяттарда келет, пайгамбарыбыздын элесин алып келет экен. Маза тақул би хада рожул? Мына киши тууралуу эмне дейсиң дейт экен. Ал бул дүйнөдө пайгамбардын сүннөтүн кармап жүргөн болсо, бир көрүп эле тааныйт экен. Бул Мухаммад алейхисалам, ушунун сүннөтүндө мен жашап жүрбөдүмбү деп, ушунун сүннөтүн аткарып жүрбөдүмбү депчи, мынандай болот экен. Ушунун баардыгын жакшы жооп бергенде, биринчи бугачы сол жакты каратат экен. Сол жакты карап койду. Сол жакты мындай караса, периште канаты менен чапканда, форточкадай ачылат дейт. Көр, ичинде дозокту көрсөтөт экен. Дозоктогу азап, кыйкырык, кордук, бир көргөндө коркуп кетет экен. Кайра жаап коет экен канаты менен. Эгерде туура жооп бере албай калганыңда, ушул жакта сенин жайың эле дейт экен. Эми оң жакта кара, оң жакка кара деп. Оң жакта канаты менен бир чап ачканда, форточкадай ачылат деген. Ал жерде бейиштин жыргалчылыгы, бейиштин рахаты, бейиштин бактылуулугу. Ошол жерден анан кийин жыт келет экен буга. Ошо жытка, Аллаху акбар, ушунчалык эс алуу, рахаттанып, эсинен кетет. Бейиштин жыты келип тура берет экен. Ага айтылат экен: «Азыр эми уктаңыз, биринчи үйлөнгөн түндөй, аны эч ким ойготпойт өзүнүн сүйкүмдүүсүнөн башка, ошондой болуп уктаңыз кыямат күнгө чейин», — деп коет экен. Бейиштин рахаты. Кээ бир риваяттарда келет, бейиштин төшөгү салынат ага дейт. Көзү каерге чейин жетсе, ана Бишкектин панорамасына чыгып алсаңар, каерге чейин жетет? Кордайдыга чейин көрөсүңбү? Ошого чейин кеңейет экен кабыры. Эмне үчүн айттым? Мына азыр Кашкар мечитинен чыксак, бизге ане деле көрүнөт, Аламедин деле көрүнбөй калат. Ошон үчүн панорамага чыгарып атам да. Канча көзүңүз узакка жетсечи, көрүүңүз, ошого чейин кабыры кең болот экен бул адамдын. Кара, Аллах, Кудай сактасын. Эгерде бул капыр же күнөөкөр болуп, ушу дүйнөдө ушул напсинин кулу болуп, шайтандын досу болуп жашаган болсо, анда кабыр ошол жерде түздөйт буну. Я горбатыйды кабыр эмне кылат? Мейли, ошол жерде анан кийин жооп бере албайт экен. Мен билбейм, элдер ушундай айтып жүрүшчү эле, бирок мен вообще эсте жок анда. Билесиңби, ага биринчи бейишти көрсөтөт экен. Бул жакта кара, сен туура жооп бергенде, ушул жерге түшөт элең дейт экен. Жаап туруп, эми дозокту форточкасына жаап, кыйкырык, азап. Ошол жерде акыреттин жыланы буга басат экен да. Акыры ал дозокто, ал жерде акыреттин жыланы тамаша эмес, бул дүйнөнүн жыланына окшобойт. Пайгамбарыбыз айткан: эгерде кабырдын, акыреттин жыланы, барзактын жыланычы уу чачса, дүйнөдө чөп өспөйт деген. Чөп өспөйт деген, базган менен чабат деген муну. Ушунда бир кысканда кабыргалары бири бирине кайчылашып кирип кетет деген. Кыйкырык, өкүрүк, бакырык да, азап кыямат күнгө чейин уланат деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Кабырдан да коркунучтуу жай мен вообще көргөн эмесмин», — деген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын менмин деген сахабасы Усман разиаллаху анху бейиш жөнүндө, дозок жөнүндө айтса, анчалык эле көзүнөн жаш чыкпайт эле. Бирок кабыр боюнча айтса же кабырдын жанына келсе, көзүнөн жаш чыгып, сакалы суу болуп кетет экен да. Анан жанындагылар сураган экен: «Сиз эмне үчүн ушундайсыз? Бейиш, дозок айтса, андай эле ыйлап неме кылбайсыз, кабыр боюнча же жанынан өтүп, же ушундай сөз болуп калса, көзүңүздүн жашына сакалыңыз суу болуп кетет», — дегенде, айткан экен, аларга жооп берген экен мындай деп: «Кабыр — ахиреттин биринчи тепкичи, биринчи этабы, биринчи классы. Эгер ушу кабырдан адам жакшы өтүп кетсе, кийинки баардык ашуулары, бурумдары, баардык этаптары буга жеңил болот. Эгерде ушул жерде, эгерде жооп бере албай калып же ушул жерде кыйналып калса, анда кийинкиси мындан да кыйын болот», — деген экен. Бир жолу пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам: «Кабыр ушунчалык коркунучтуу, андан да коркунучтуу жай көргөн эмесмин», — деп айтканда, адам баласы сурак алынат деп, Хазірет Умар разиаллаху анху пайгамбарыбыздан сураган. Я Расулалла, ошол периштелер сурак алып аткан учурда адам баласынын акылы өзүнүн жайында болобу же болбойбу деп. Пайгамбарыбыз айтты: «Жайында болот», — деди. «А, болду анда», — деди Хазірет Умар. «Кара, андай болсо жооп беребиз», — деди. Акылым эле өзүнүн ордуна келген болсо, анда уже коркунуч жок, буяка жооп беребиз деди. Карагыла, бир жолу Азирет Айша разиаллаху анха энебиз бир жөөт аялга жардам берди. Жөөт еврей, түшүнүп атасыз, аялга жардам берди. Ал аял Айша энебиздин жардамын алган соң, ыраазычылыгын билдирем деп дуа берди: «Алла сизди кабыр азабынан сактасын», — деди. Ушундай дуа берди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үйүнө келгенде, Айша энебиз ушул окуяны айтып берди: «Мен жакшылык кылдым эле, жардам бердим эле, анан ошол эне, жөөт эне мага ушундай дуа берди: „Алла сизди кабыр азабынан сактасын“ деди», — деп Айша энебиз пайгамбарыбызга айтып, суроо берип атат да, кабыр азабы барбы деп. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «А», — деп, «кабыр азабы бар», — деди. Ошодон кийин ар бир намаздан кийин «Э, Алла, кабырдын азабынан мени сакта» деген дуаны таштаган эмес дейт. Сиз, биз дагы ар бир намаздан кийин өзүбүзгө ырайым кылып, Алладан паана тилейли, кабырдын азабынан сактай көр деди. Аллахым баарыбызды кабыр азабынан сактасын, амин. Ал тамаша эмес экен. Саад ибн Муад радиаллаху анху менмин деген сахабалардын бул дагы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул киши Мединада шейит болгондо, жаназасына 70 000 периште түшкөн. Канча миң? Периштелерден 70 000 жаназасына түшкөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү айтат: «Ушунчалык орун жок, жай жоктугунан путумдун учу менен мындай кылдым», — дейт. Саад ибн Муад радиаллаху анху. Бул өлгөндө Алланын аршы титиреген дейт. Бунун жаназасын пайгамбарыбыз өзү окуган. Кабырдын төрт бурчунан төрт түрлүү жыт чыккан. Бул Саатка бериле турган камчыдай же камчысы. Бейиштен жакшыраак деген, ушунча орунду. Эми айтып атат ошол. Пайгамбарыбыз жаназа окуп, көмүп калганда, сахабалар менен турат эле пайгамбарыбыз. «Субханалла, субханалла», — дей берди. Бир аздан кийин эле: «Альхамдулилля, альхамдулилля, альхамдулилля». Кийин сурашты: «Я Расулалла, бул сөздү айтпайт элеңиз го адатта. „Субханалла, субханалла“ деп эмне үчүн айтып бердиңиз?» — дегенде, пайгамбарыбыз айтты: «Саатты кабыр кысты», — деди. «Кабыр кучагына алып кысканда, мен „Субханалла“ дей бердим», — деди. «Анан кийин кой берди», — деди. «Альхамдулилля, альхамдулилля» дедим деген. Ушундай улуу сахаба, 70 000 периште жаназасына түшкөн, Алланын аршы титиреген кишиге кабырдын мамилеси ушул болсо, сиз, бизге кандай болор экен? Аллахым баарыбызды кабыр азабынан сактасын, амин. Баарыбыздын ата энебизди, бир туугандарыбызды, бала чакабызды Алла Таалам кабыр азабынан сактасын, амин. Баардык мусулмандарды сактасын, амин. Пайгамбарыбыз ошон үчүн айтты: намазда салам берерден алдын төрт нерседен паана тилегиле. Таавваду мин арба. Кабла салам, салам берерден алдын. Төрт нерседен. Аллахумма инни ауду бика мин адаби жаханнам, ва мин адабил кабр, ва мин фитнатил махья вал мамат, ва мин шарри фитнатил масихид даджал. Я Аллах, дозоктун отунан сакта, Кабырдын азабынан сакта, өлүм жашоонун фитнасынан сакта, Дажжал жамандын жамандыгынан сакта. Мына төртөө. Салам берерден мурда. Аттахият окуп бүттүңүз, дуаны Роббана атинаны окудуңуз же болбосо мына азыркы дуа: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Ушуну ким жаттайт, иншалла? Жаттайбызбы, иншалла? Качан? Сентябрдабы же бүгүнбү? Бүгүн жаттайлы, иншалла. Аракет кылайлы, жазып алайлы. Я жөн угуп коюп эле, билип коюп жок, бул өтө маанилүү маселе бул. Алладан сурайлы, Аллахым, ар бир намаздан сурайлы, ар бир намаздан кийин. Аракет кылабызбы, туугандар? Оңой эле. Айтыңызчы: Аллахумма инни ауду бика мин адаби жаханнам ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أعوذ من عذاب جهنم. Дозоктун азабынан сакта, я Алла деп. Кабыр азабынан сакта. Өлүм, жашоонун фитнасы. Өлүмдүн да фитнасы бар. Жашоонун да фитнасы бар. Эй Алла, ошо экөөнүн тең сакта. Дажжал жамандын фитнасынан сакта деген дуа. Курани Каримде, Аллаху акбар. Шейиттер тууралуу аларды өлүктөр деп айтпагыла деген да. Шейиттер, чыныгы шейит ким? Алланын дини үчүн Алланын жолунда жан бергендерди чыныгы шейит деп айтат. وَلَا تَقُولُوا لِمَا يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Силерчи Алланын жолунда өлтүрүлгөн адамды өлүктөр деп айтпагыла деди. وَلَا تَقُولُوا لِمَا يُقْتَلُ, ким Алланын жолунда өлтүрдү, фи сабилиллахи амвата, Алланын жолунда өлтүрүлгөн адамдарды өлүктөр деп айтпагыла деп Алла буйрук берип атат. Бал ахя, алар тирүүлөр деп атат Алла Таала. Валакин ла ташурун, бирок силер билбейсиңер, кандай тирүү экендерин билбейсиңер. Биздин акылыбыз аз, билимибиз өтө аз. Алла Субханала Таала адам баласына берген билим өтө аз. Билбегенибиз өтө көп, билгенибиз өтө аз. Адам канча нерсе билсин, билбегени андан көп. Мажхулат маалуматка караганда дайыма көп болот да. Имам Шафии рахматулла алейх, улуу имам, өтө илимдүү имам. Бул киши айтат: канчалык мен илимдим көбөйгөн сайын биле баштадым, билбегеним көп экен дейт. Түшүндүрө алдымбы? Канчалык билимим артып көбөйгөн сайын эмнени биле баштаптыр? Билбегеним көп экенин биле баштадым дейт кайрачы. Ошол имам ушунча айтып атса, сиз, биз эчтеке билбейбиз. Бирок кичине билгенибизге шүгүр да. Алла Таалам, ошого шүгүр. Ошон үчүн бул өлүм, рух, адамдын акылы, акыйкаты. Биз жөн эле ыйман келтирип болду, пайгамбардын аркасынан ээрчигенден башка жол жок бизге да. Алар эмне десе, ошо чын, эмне деп айтса, акыйкат, эмне деп айтса, чындык, ал хак. Бир хадис эмес, башка жерде келет: ахя юрзакун инда роббихим юрзакун дейт да. Инда роббихим юрзакун. Шейиттерди өлүктөр деп айтпагыла, алар тирүүлөр, өз робилеринин алдында ырыскыланып турушат дейт шейиттердичи. Бул жерден билдик, демек, эмне, адам анда өлбөсө, а өлүм каякта экен? А дене өлөт, рух өлбөйт. Биздин көзүбүзгө. Аны көрө албайбыз да. Шейиттер, тирүүлөр деген ушул. Риваяттарда келет. Ибн Умар разиаллаху анхумадан. Биз Ухуд шейиттерин зиярат кылып калабыз го Мадинада. Ким шейитти зиярат кылса, шейит кыямат күнгө чейин ошол адамга истигфар кылат экен. Эмне кылат экен? Кыямат күнгө чейин истигфар кылат. Кыямат күнгө чейин истигфар кылат дегени Алладан сизге кечирим сурайт экен дейт. Чыныгы шейиттер мына. Ошолорду зиярат кылуунун мынандай улуу сооп азиети бар. Ошон үчүн баягы көбүнчө эми шейиттердин мырзасы Сайиду Шухада дейт. Сайиду Шухада Хамза бин Аби Талиб. Хамза разиаллаху анху пайгамбарыбыздын абасы. Ошолчу Хамза разиаллаху анху шейиттердин мырзасы эди. Буну пайгамбарыбыз айткан. Ухуд шейит эмесинде, газатында шейит болгон. Ошон үчүн Мадинага барганыбызда ошо Ухуд тоосун зиярат кылып, Ухуд маарака, то есть ошол Ухуддагы газаттын кандай болгон, даанышмандылыгы, пайдасын, окуяларын айтып, анын жанында ошол жерде кабырстан бар. Шейит, Ухуд шейиттеринин кабыры бар. Ошол жерге барып салам айтып, зиярат кылабыз да. Азыркы риваят мынакей. Ким шейиттерге барып салам айтса, шейит ал үчүн кыямат күнгө чейин истигфар кылат дейт. Ла илаха иллаллах. Имам Газали рахматуллах алей Худжатул Ислам бул киши айткан экен: аннал маут маанаху тагайюру хал факат. Өлүм деген абалдын өзгөрүүсү гана. Анна рух бакия бада муфаракатил жасад. Жан бар го, дене менен ажырагандан кийин бул калат дейт. Кантип калат десең, имма муаддаба ва имма мунаама. Же азапталып калат дейт адамдын жаны, же рахаттанып калат дейт мына. Экөөнүн бирөөсү. Аалымдар айтышат, туугандар, бу дүйнөдө негизгичи рахаттанган, азапталган дене болуп эсептелинет. Эс алып, рахаттанып калсаңыз, дене рахаттанат да. Азапталса, ооруса, тияк бияктары кыйналса, бир кесип кетип, ана мына дене биринчи азапталат да. Бирок буга аслан жасат болгону менен табаан рух болот. Негизги ролдо дене турат, мейлиби? Артынан ошого эргешкенде эле жан турат. Кабырга барганда тескери. Ал жерде жан негизги ролдо азапталат же рахаттанат, дене экинчи орунда кетет. Ахиретте экөө тең. Бейиште рух дагы, дене дагы чогуу рахаттанат, дозокто рух дагы, дене дагы чогуу азапталат. Ошон үчүн мына жердеги айтып атканы имам Газали рахматулла алейhi. Бул рух денеден ажырайт деген мааниси эмне десе, инқита тасарруфиха анил жасад би хуруджи жасад ан таатиха. Бул киши ушуну айтып атат. Денеденчи рухтун тасарруф, мындайча айтканда, ошону башкаруу, иштетүүдөн үзүлүп калат экен да, ошол эле. Азыркы силерге айтып атканыбызда биз эмне дейбиз? Көз көрөт, кулак угат, кол кармайт, пут басат, тил сүйлөйт деп келатабыз да. Адамдын денесинен жан чыккандан кийин ушул эрежебиз, ушул законубуз ноль болуп калды да. Көз турат, көрбөйт, кулак турат, укпайт, тил турат, сүйлөбөйт. Айтып атпадың беле? Мына нормально эч ким кулагын кесип кеткен жок го, эмне үчүн укпай атат? Эч ким көзүн чукуп алган жок го, эмне үчүн көрбөй атат дейсиң да. Эмне үчүн мен менен учурашпайт? Колу турат го. Сен айтпадың беле кол кармайт деп? Пут басат деп айтпадыңбы? Чакырсам, эмне үчүн келбей атат го? Демек, биздин айткан законубуз, эреже, правилабыз туура эмес чыгып калды. Көрсө, мунун аркасында рух, көзгө көрүнбөгөн Алланын буйругу ушул кыймылдатып, иштетип аткан экен да. Түшүнүктүү болдубу? Ошону тасарруф деп коет. Муну иштетип аткан, колдонуп атканын айтып атат. Себеп: дене мүчөлөрдүн баардыгы бул рухтун куралдары, инструменттери, иштете турган рухтун инструменттери, иштете турган. Хатта рух, мына ушул рух кол менен карматат, кулак менен угузат, көз менен көрсөтөт, акыйкат нерселерди жүрөк менен сездиртет. Мыналардын баардыгы качан бул чыгып кеткенден кийин, баардыгы болду, иштен чыгып калат экен да. Кулак иштен чыгат, көз иштен чыгат, мээ, баардыгы иштен чыгып калат. Качан денеден жан чыктыбы, баардык мүчө өзүнүн максатын аткара албайт, болду, бүттү. Кулак өзүнүн максатын аткара албайт, көз максатын аткара албайт, тил максатын аткара албайт, кол пут максатын аткара албайт, баардыгы все, бүттү. Тааттул деп коет ушуну. Инсандын рухунун акыйкаты боюнча Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан суралганда, Алла Таала жообунда мына түшүргөн аятты: قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Мынакей, рух боюнча. Мына, туугандар, жана сенден алар сурашат рух тууралуу. Айтып койгун: рух менин Робумдун өкүмүнөн, жана силерге өтө аз илим берилди, өтө аз илим берилди. Аны, рухту мен изучать этип билип алам деген мүмкүн эмес. Кандай экен, канча грамм экен, кандай өңдө экен, ушуну бир байкап албайлыбы? Видеокамералардын баардыгын коюп, укмуш видеолордун баардыгын коюп, үйгө камап, сыртын баардыгын цементтеп, эч бир кичине дагы тешик калтырбай, дагы комнатанын ичине комната кылып, аны сандык кылып, сандыктын ичине дагы сандык кылып, ичине камап койсоң, адамды өлүм кирип эле «Ассаламу алейкум» деп рухту алып чыгат экен да. Ага тосулбайт экен да. Мына нерселер, телохранительдер тосо албайт экен. Тосуп жаап койсоң да, эч нерсе тосо албайт экен. Ал каяктан кирди? Я жан алгыч каяктан кирди? Аны каяктан алып чыгып кетти? Ал баардыгын тосуп койсо деле, каяктан кирди ал? Бул башка аалам, бул башка аалам, туугандар. Ошон үчүн Алла Таала айтып атат: силерге берилген илим билим өтө аз, аны силер түшүнбөйсүңөр. Ыйман келтиргиле. Акыйкатын Куранда Алла Таала эмне деп айткан болсо, ошону. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам качан Меккеде болгондо, курайыштар сураган экен, араб пайгамбарыбыздын мушриктери рух тууралуу сураган экен. Ибн Аббастан ошо риваят келет, мынандай дейт: قالت قريش لليهود, курайыштар жөөттөргө айтышыптыр мындай деп: «Эй, бир нерсе айтчы бизге, мына кишиден бир сурайлы». Себеп аларга китеп түшкөн да. Андан кийин анан жөөттөр ошондо айтышкан экен: «Рух тууралуу сурагылачы, эмне дээр экен?» деген да. Кара, анан ушул аят түшкөн. Кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Мединага көчүп келгенде, жөөттөр рухту өздөрү сурашты. Бухари, Муслимде келет, Ибн Масуд разиаллаху анхудан: «Мен бир жолу Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен эгин талаада басып баратсам, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам камыштан жасалган ошо жөнөнүп отурат эле. Бир жөөт өтүп баратып айтты, кээ бири кээ бирине, жөөттөр өтүп баратып: „Э, сурагыла, сурагыла, – деди, – Мухаммадтан сурагыла рух тууралуу“. Кээ бири айтты: „Э, сурабай эле койгула, – деди, – сурасаңар, азыр ушундай жооп берет, жоопсуз каласыңар, мат болуп каласыңар депчи, сурабай эле койгула, силерге жакпаган суроо менен жооп берип коюшу мүмкүн», – деп. Анан кандай болбосун, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сураганда, Пайгамбар аларга жооп берген жок. Ибн Масуд разиаллаху анху айтат: «Пайгамбарыбызга вахий келгенин билдим. Анан кийин эле ошо туруп туруп, анан айтты мына». Алар сенен сурашат рух тууралуу, сен айтып кой: рух мен Робумдун өкүмү. Мына, туугандар, иншалла, бул кийинки сабакта улантабыз го дейм. Аламул халк, аламул амр. Алла субханаху ва таала бир эле ааламдын робусу эмес, ааламдардын робусу. Ошон үчүн Фатиха сүрөсүндө биринчи аятта эле айтабыз го: Альхамдулиллахи роббил аламин, бүткүл ааламдын робусу деп. Рух өзүнчө аалам да, аалами арвах дейт. Дене өзүнчө аалам, түш өзүнчө аалам, туугандар, жиндер өзүнчө аалам, акирет, барзах өзүнчө аалам. Ааламдар, баардык ааламдын робусу Алла субханала таала. Биз өтө, бизге берилген илим, дагы айта кетейин, кандай гана окумуштуу, академик, Нобелевский премияга ээ болбосун, кичине эле илим берилген. 4 жыл болду, келинчегим кетип калган, ортодо бала бар, талак сурайт. Мен жарашайлы дейм, баланы тирүү жетим кылбайлы дейм. Ал да намаз окуйт, мен да окуйм. Келишкиле да, экөөңөр тең окусаңар, эмне кылайын? Кудайым бериптир, намаз бериптир, эми ынтымак берсин силерге. Карагыла да, кемчилик кетиргенде күнөө кичпейилдикке жетпейт, кечиримдүүлүккө жетпейт. Сизге дагы, мына ошол аялга да айтат элем: сен деле башка аял таап аласың, ал аял деле башкага чыгып алар, бирок ошодон жакшы болуп кетерине гарантия жок. Анткени мына төрт балаңар бар экен. Сабыр кылып эле, кайрат кылып, тооба кылып, такыба жолу менен жашагыла. Башыңарды биригип, бириктирип, анан кийин сөзсүз, эгер бирде катуу айткан болсоңор же болбосо кордоп койгон болсоңор, кечирим сурагыла, ансыз маселе болбойт. Адамдын жүрөгү назик, адамдын көңүлү назик, кечирим сураса эле иш бүтөт өзү. Бирок кечиримди дагы мындай какшытып, кыйыртып, сынап, менменсип, маскаралап сурабаш керек да. Кечирим эркекче болуш керек, чын жүрөктөн, кичпейилдик менен, Алла үчүн кечирим сурайт. Кудай кааласа, ошонун таасири тиги эркек болсун, аял болсун, любойуна тиет. Анан чын жүрөктөн кечирип коюңуз менен катар таасири тиет. Сиз мындай шылдыңдап кечирим сураган мененчи, атай чын жүрөктөн кечирим сураган экөөнүн тең таасири тиет. Адам баласы сезет анын баардыгын. Алла таалам башыңарды бир кылсын, амин. Кандайсыз? Салафиттерден кыз алса болобу? Болбосо, себеби эмнеде? Кененирээк маалымат бересизби, суранчы? Болот, мусулмандар, алхамдулилля, кыз алса болот, эмнеге болбойт экен? Салам алейкум, устаз. Устаз, ар бир адам төрөлгөндө ага бир талант берилет дейт. Эгерде ошол талантыңды таап, ошону менен элге жардам бербесең, кыяматта жооп бересиң деп уктум. Устаз, ошол талантты кантип тапсак болот? Дордойдон издеш керек. Маша, тамаша, тамашага Алла ыраазы болсун. Алла таалам ар бир инсанга үч нерсени аманат катары берет. Бири жан дүйнө, экинчиси мал дүйнө, үчүнчүсү жөндөмдүүлүк. Биздин жашообуз аманат, жаныбыз аманат. Экинчиси канча байлыгыңыз бар, бул дагы Алла таалам берген байлык. Үчүнчүсү жөндөмдүүлүгүңүз, азыр ошо талант деп айтып атканыңыз, жөндөмдүүлүктү Алла субханала таала берди, ошону жакшылыкка иштетиш керек. Кыямат күнү ушул тууралуу суралат. Сиздин аябай жөндөмдүүлүгүңүз бар эле, адамдарга жакшылыктардын эшигин ачканга эмне иштетпедиңиз? Эмне үчүн ушу Алла берген тил менен адамдарды жакшылыкка чакырбадыңыз? Эмне үчүн? Ушу билимиңиз менен, тажрыйбаңыз менен, өнөрүңүз менен, талантыңыз менен Алланы тааныштырбадыңыз адамдарга. Эмне үчүн ушу берилген байлыкты Алланы тааныштырбадыңыз? Алла сурайт: Алланын динине эмне кылдың? Иншалла, эми карап туруп, өзүңүздүн кесипкөйлүгүңүз, бул талант дегени сизге кайсыл бир жакка. Альхамдулилля, кээ бир адам, машалла, жакшы сүрөт тартат, бирөө жакшы жазат, бирөө дагы, альхамдулилля, кооз, мындайча айтканда, жакшы сүйлөйт, бирөө болсо, машалла, көп деле сүйлөйт, бирок жакшы иш кылат. Бирөөнүн жөндөмдүүлүгү математикага, бирөөнүкү физикага, бирөөнүкү дагы историяга, ар кимдики ар кандай. Бирөө жыгач уста болсо, бирөөнүн колунан алып келбейт, бирөө тамак жакшы бышырса, экинчисинен келбейт. Мына ушу сизге берилген кандайдыр, Алла Таалам бербей койбойт. Жашооңузду таап кеткенге сиздин бир мүмкүнчүлүгүңүз бар. Бирөө спортсмен, мисалы, туурабы? Көрдүңбү, ушундай иши, ошонун берген ошо талант болот турганда. Ал башка жактан изделбейт, аны өзүңүздөн издейсиң. Мен башка башында кичине тамашалап койдум, дордой пордойдон деп. А так аны өзүңүздөн, өзүңүздө Алла Таалам, альхамдулилля, сурап, дуа кыла бериңиз. Алла Таалам аны көрсөтөт, өзүңүздөн кайсыга жөндөмдүүсүз. Устаз, акыркы убакыттарда соц тармактарда аял кишилер көбөйүп кетти. Алардын ичинде дамыралардын да илимдүү аялдары жана кыздары да жок эмес. Алар үчүн уруксат барбы? Буну муфтияттан сурайсыңар. Мен муну билбедим, кандай болуп кеткен экен. Соц тармактардан мен өзүм көп соц тармактарда жок адаммын, ошон үчүн аны мен билбеймин. Муфтияттан сурап көрүңүз. 21 жаштамын, алдыда дагы 4 жыл окуум бар. Азыр үйлөнгөнгө мүмкүнчүлүк жок, бирок ошол эркекчилик көп, эмне дейт, эркекчилик көптөн бери кармап жүрөт, кээде абдан катуу кармайт напси. Рахмат, устаз, Алла ыраазы болсун. Мындай да, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Эй, маашара шабаб, жаштардын жамааты, кимдин колуңардан күч жетсе, күчүңөр келсе, үйлөнгүлө, анткени уяттуу жерди сактайт, көзүңөрдү сактайт арамдан», — деген. Эми ким күчү жетпесе үйлөнгөнгө, ал орозону бекем кармасын деген. Орозону бекем кармаса, адамдын арамга болгон напси кумарын сындырат экен. Ачка өлөйүн деп отурса, башка жакта ойлонгон не до этого дагы, чаңкап жыгылайын деп, туурабы? Орозо менен, орозо менен арамдан өзүн токтотот. Мисалы, кечке жеп иче берсең, анан кудай сактасын, напсиң кармай аласыңбы, кармай албайсыңбы? Келинчегим намаз окуйт, кайненем окубайт, сводный кайнагам окубайт. Эмне деген ал сводный деген? Кайнагам окубайт, аялыма, карындашыма талак бер дейт. Аялыма, карындашыма талак бер дейт. Кайненем менен бөлөк жашайт, өзү кайненемди карабайт. Эмне кылайын? Түбүмө жетти. Ортобузда балабыз бар, эки жолу мастуратка чыкканбыз. Жок, өзү кайнагаңар саптакыр киришкенге акысы жок. Апасын сыйласын, урматтасын. Силердин үй бүлөңөргө вообще киришкенге акы жок. Албетте, сиз аялыңызга зулумдук кылбаңыз, жакшы тарбия бериңиз. Ал талак бер, алак берсе, ал ким ал талак бер деп айтканга? А эгерде сиз карындашын кордогон болсоңуз, акысын бербесеңиз, зулумдук кылган болсоңуз, анда ал дагы бир тууган да, ал да тирүү жан. Анан көрсөң, муну бошотуп кой, талагын бер же болбосо жакшынакай кара, жакшынакай бак деп айтса, бул бөлөк кеп да. А так акысы жок анын. Устаз, ырчы, рэперлер өлгөндөн кийин алардын музыкалары Ютубтан, площадкалардан өчпөй калса, кабырда азапталабы? Башка адамдардын жүрөгүн өлтүргөнү себепчи болгондугу үчүн. Жакшы эмес, туугандар. Исламда мааниси, мазмуну жакшы, бирок азыркындай шайтандын кумарына чакыра тургандай музыкальный инструменттер менен эмес. Мынандай чектер менен уруксат берет: эне тууралуу, мекен тууралуу, Алланын жолунда мекенди коргогонго жан берген тууралуу, Алланын сүйүүсү, пайгамбарыбыздын сүйүүсү, диндин сүйүүсү тууралуу, машалла, жакшы ырларды неме кылсаң мейли, намыздуулук, кайраттуулукту күчөтө турган. Анан эле арам эле ой, арам эле ушундай сүйүү менен эле, бул чатак болот, кудай сактасын. Ошон үчүн тооба кылыш керек, тияк бияктардан өчүрүп неме кылып. Анан ар жагы кандай экен, эми кудай өзү билет, бирок Алла тааладан тооба кылыш керек болот. Ошондой болсо да, шарият чеги бар, айткан жок эмес. Кичине аз дүйнөнүн ичинде көп шайтандабайлы да. Саламу алейкум, устаз, биз сизди сыйлайбыз жана урматтайбыз. Рахмат. Аллахым сизге өмүрүңүзгө береке берсин. Биз жакшы көргөн дейт келинчегибиз дейби, Кундуз Турцияга учуп кетти эле, жакында операция болот эле, дуа кылып коесузбу? Алла ыраазы болсун. Алла таалам шыпа берсин, Алла таалам шыпа берсин. Аллахумма шфиха шифаан камилан ажилан мустамирра. Толук туруктуу шыпа берсин. Алла таалам операциясын жеңил кылсын, үй бүлөсүнө курсанчылык менен кайтып келсин, амин. Так, устаз, келечекте мировой уровень деги бизнесмен болгум келет, дуа кылып коюңузчу. Атым Айдар. Алла ыраазы болсун. Алла таалам ыймандуу, мировой уровень де бизнесмен кылсын, амин. Ыймандуу, иншалла, кудай кааласа. Убакыт барбы? 5 мүнөт бар. Бисмилля. Саламу алейкум, устаз, менин кайнатам жол кырсыгынан өтүп кетти эле. Бир күнү эжеме бир аял келип: «Атаң өтүп кетиптир, орозо кармабаган киши экен, ошонун карызы балдары кутулуш керек экен, күнүнө 21 сомдон тиет дептир, 60 жыл кутулуш керек дептир». Фидия деп коет. Шариятыбызда эгерде бир адам орозо кармабай, намаз окубай өтүп кетсе, анда ошол киши өтүп баратканда өзү осуят айтыш керек балдарына: «Туугандар, мына мен акчамдан ушул убагында орозо окуй албай, кармай албай калдым, намаз окуй албай калдым, паланча паланча жылбы, айбы айтып, ошонун фидиясын берип койгула» деп айтса, анда важип болот да. Айтпай кетсе, туугандарына эч кандай важип, милдеттүү эмес, бирок аткарып койсо, өтө жакшы болот. Ал канча өлчөмү десе, фитир садака. Быйыл фитир садака 50 сом болдубу, эсте барбы, туугандар? Быйыл фитир садака канча болду? 50 сом. Бир күндүк орозого 50 сом, 30 күн орозо кармабаса, 1500 сом. Бул бир жылдыкы. Эгерде ошол аксакал 10 жыл орозо кармабай, калган жылы кармаптар өтүп кетсе, анда 15 000 сом болот экен да. Эсеп түшүндүңүздөр а? Ошо 15 000 сомду бейбечара кембагалдарга, муктаждарга ошол аксакалдын атынан ошонун фидиясы деп берип коюш керек да. Кыямат күнү, иншалла, орозосун кармап берди дегендердин катарында өтөт деген үмүт бар. Түшүнүктүүбү? Намаздыкы беш убакыт намаз плюс витр важип бар ар бирине. Намаздыкы эми көбүрөөк болуп калат да, орозонуку бир күнгө бир эле болуп атпайбы, а намазды кошсо алтоо болуп атат да. 50нү алтыга көбөйтсө канча? 300 болобу? Бул бир күндүк 300 сом болот. Ошону 30га көбөйтө турган болсоңуз, канча болот? 9000 сом болобу? Бул канча? Бир айлык. 12ге көбөйтсөңүз, калькулятор менен акырын эсептей бересиз. Бул бирок сразу эле берсин деп аткан жери жок, акырын өлчөп, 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 өлчөп бере берсе болот. Ошол маселени айтыптыр да сизге. Тагдырга ким менен турмуш куруу дагы жазылганбы же бул адамдын тандоосубу? Үйлөнгөнгө чейин тандоосу, үйлөнгөндөн кийин тагдырдан. Тандоо дагы тагдырдан, туугандар. Тандоо дагы эмне экени? Тандоо дагы тагдырдан болот бул, туугандар. Алхамдулилля, Алла таалам, иншалла, тандоо берген. Тагдырга таянып жатып алган ал туура эмес нерсе. Тандоо берген, ошону биз Алланын илими, Алланын сыры деп тагдырды билебиз. Баардык жакшылык, жамандык тагдырда бар деп билебиз. Саламу алейкум, менин суроом: ыйманым алсырап, намазды дагы таштап салдым, эмне кылсам болот? Ыйманды күчөтүш керек. Ыймандын сөзүн сүйлөп, көбүрөөк ыймандын сөзүн угуш керек. Ыймандуу чөйрөгө кириш керек, мынандай чөйрөгө. Илимдин, ыймандын чөйрөсү. Ушул жерде илимдин, ыймандын сөзүн угасың. Ыймандын жолуна чыгыш керек дааватка. Ыймандын иштерин кылыш керек, өлүк жууш керек. Кабыр казыш керек, ооруларды зыярат кылып коюш керек. Намазыңыз, кудай кааласа, ыйманыңыз курчуйт. Куран ачыңыз, зикир кылыңыз, ыйлай албасаңыз, ыйлай албаганыңыз үчүн ыйлаңыз. Ыйлагандын сүрөтүн куруңуз. Алла Таала, иншалла, мээримдүү, ырайымдуу. Ким Аллага кадам таштаса, жараткан Алла жардам бербей коюш мүмкүн эмес. Чын жүрөктөн эркиңиз менен бисмилла деңиз, бирок намаз таштабаңыз, таксыр. Ушунча сөздөрдү угуп жүрөсүздөр. Сизди баардыгы таштаганда ушу таштабайт. А бүгүн кантип таштайсың? Менин атам намазын адамдар бар жерде окуйт, башка жерде окубайт деле. Анан жалганды көп сүйлөйт. Анан бирөөдөн акча алса, бергиси келбейт. Эмне кылсак болот? Атаңызга да дуба кылыңыз. Акырын кызматын кылыңыз. Жакшы костюм шым алып бериңиз. Калпакты кийгизип даватка алып чыгыңыз. Сыйлаңыз, кызматын кылып, путу колунан массаж кылыңыз. Анан иншалла акырын акырын ата, ата деп дават менен гана. Азыр башканы бир медресеге алып бара албайсыз. Мечитке алып барсаңыз, кайра келет. Башка баягы жаман чөйрөсүнө кошулат. Киши чөйрөдөн үзүш керек аз маз. Чүйдө болсоңуз, Баткенге чыгып барыңыз. Баткенден болсоңуз, мына жактан кийин Таласка келиңиз. Таластан болсоңуз, Жалал Абадка барыңыз. Жалал Абадтан болсоңуз, Көлгө келиңиз. Көлдөн болсоңуз, Ошко барыңыз. Оштон келсеңиз, Нарынга келиңиз. Нарындан болсоңуз, Бишкекке келиңиз бизге. Баардыгына чыгыш керек чөйрөгө. Анан иншалла, кудай кааласа, мына жаман адаттар калат. Алланын жолуна чыкканда, альхамдулилля, оңолуу процесси жүрөт. Оңолуу процесси жүрө баштайт. Адамдын ыйманы курчуп, кудайга шүгүр, арамды таштоо жеңил болот. Убакыт болуп калдыбы? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. رحمة الله. جزاكم الله خيرا.